Украинанын чыгышында 5 жоокер өлтүрүлүп, дагы 28 жараат алды. Ушуну менен жикчилдери менен тирешүү башталган убакыттан бери наут болгон жоокерлердин саны 956 жетти. Луганск жана Донецк облустарынын бийликтеринин маалыматына ылайык, соңку кагылышуулардын натыйжасында 7 жакын тургун наут болду. 5 сентябрда түзүлгөн ок атышпоо тууралуу макулдашууга карабастан, бул аймактарда согуштук аракеттер токтобой жатат. Түркиянын бир катар шаарларында күрд тектүүлөр каршылык акцияларына чыкты. Алар Сириядагы күрдтөр отурукташкан Кабани шаарында ислам мамлекетинин согушчандары менен салгылашууга түрк өкмөтү эч кандай чара көрбөгөнүнө нааразы. Митингчилер күч менен таратылып, бир адам каза тапты. Көпчүлүгү ар кандай жараат алышты. Кытайдын түштүк батышындагы Юньян провинциясында күчү 6.5 балга жеткен жер титирөө катталды. Андан кеминде 5 адам каза таап, ондогон тургундар жараат алышты. Кырсыктын эпицентри калк аз отурукташкан аймакка туура келгендиктен курмандыктар азыраак болду. Августта ушул аймактагы жер титирөө 600 адамдын өмүрүн алган. Испанияда мед айындын Эбола вирусун жуктуруп алышынан улам медицина кызматкерлери массалык нааразылык акциясына чыгышты. Алар мед айындын Эболанын жуктуруп алышы боюнча тыкыр иликтөөнү жана Испаниянын саламаттык сактоо министринин иштен кетишин талап кылууда.